Карбайт ар бир кыймылым. Кичи кызым, махаббатым сен, махаббатым сен. Айдан түшкөн ай кызым, таазим кылам чырайыңа мен, чырайыңа мен. Чайкалган өрмөлүңдөн, көзүңдөн бөлүнүлбөгөн өткүр жашты өмүрлөр сүйүү бергин, жүрө бергин көңүлдө, жүрөгүмдө бийлей бергин. Ай кызым, ай, ай кызым, ай кызым менин, жүрө бергин көңүлдө, жүрөгүмдө бийлей бергин. Ай ла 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 ла. Жомоктон келген ханзадам, сулуулардын бериси беле мени издеген? Байкатпай жүрөк нурдаган бийчилердин сыйкыры беле мен билбеген? Алтын көкүн самайыңдан, аппак жүздүү маанайыңдан өткүр жашты өмүрлөр сүйүү бергин, жүрө бергин көңүлдө, жүрөгүмдө бийлей бергин. Ай кызым, ай, ай кызым, ай кызым менин, жүрө бергин көңүлдө, жүрөгүмдө бийлей бергин. Ай ла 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 ла. Арбайт ар бир кыймылым. Кичи кызым, махаббатым сен, махаббатым сен. Айдан түшкөн ай кызым, таазим кылам чырайыңа мен, чырайыңа мен. Жайкалган өрмөлүңдөн, көзүңдөн бөлүнүлбөгөн өткүр жашты өмүрлөр сүйүү бергин, жүрө бергин көңүлдө, жүрөгүмдө бийлей бергин. Ай кызым, ай, ай кызым, ай кызым менин, жүрө бергин көңүлдө, жүрөгүмдө бийлей бергин. Ай ла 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 ла, ай ла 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 ла, ай ла ла ла, ай ла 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 ла. Ай кызым, ай, ай кызым, ай кызым менин, жүрө бергин көңүлдө, жүрөгүмдө бийлей бергин. Наристем ак сүйүмдүн данегиси. Ден соолуктар чың болсун, өмүр узун болсун, астында максаттар бар орундалсын. Ушу кыздары, балдары көбөйө берсин, ошо тойлордо учурашаа берели, заманыбыз тынч болсун. Саламатсыңарбы, кыргызстандык туугандар! Мына ушул Насыр экөөбүз ушинтип келип, кичинекей кызыбыз, небере кызыбыз Асеманын жээнтек тоюна келип отурабыз. Ушул кызыбыздын өмүрлөрү узун болсун, ата энеси менен, ырыс кешиги менен дейт, кыргыздын алдыңкы жаштарынан болсун. Ушу бүгүнкү кечени жакшы катары өткөзүп, көңүлүңөрдү көтөрүп, Кыргызстандагыдай болуп жадыратай да жакшынакай өткөзгөнүңөргө биз тилектешпиз. Урматтуу меймандар, куш келипсиздер! Бүгүн ушу Асема неберемдин жээнтек тою экен. Биринчиден, ушу Асемага узун өмүр, чың ден соолук, Кыргызстандын эң алдыңкы кыздарынан болсун, ата энесине мээримдүү болсун. Ошо менен бирге Замир, Анара дагы ушу ниеттесе тилегин берип, балдарын урмат сыйынан бөлөшсүн. Мынакей, бүгүн сиңдим, күйөө балам, сиңдим Анара күйөө балам Замир мынантип эл алдына дасторкон салып, балалуу болуп, кызын жууп атат. Мына ушул кутмандуу күнгө баарысы туугандарым куш келипсиңер. Менин алтындай болгон сиңдилерим мынантип ошол жерден орун алып, эл алдына дасторкон салышып атат. Мен абдан кубанычтамын. Булар ден соолуктары чың болсун, өздөрүнөн көбөйүшүп, бактылуу болушсун. Ушу кызы дүйнөгө из калтырган Курманжандаткадай улуу кыздардан болсун. Биздин урубуз өзү улуу инсандарбыз. Ушул ырыс кешиктүү улуу кыздардан болсун. Кыргызстаныбыз тынч болсун. Менин туугандарым, алтындарым, берекелерим, бир туугандарым, сиңдилерим баарысы сак саламат болсун. Күйөө балдарым үй бүлөсү менен тынч болсун. Баарысына ден соолук каалайм. Балдарынын өмүрлөрү узун болсун, улуу кыздардан болсун, ата энелерин сыйлай турган, ырыс кешиктүү, элге өтө пайдалуу улуу кыздардан болсун. Эмне ниет койсо, Анара менен күйөө балам Замир ниеттерине жетсин, бактылуу болушсун, заманыбыз тынч болсун, дайым жакшылыктар боло берсин. Ай кызым, ай кызым, көңүлү шай кызым, келе кой мага, жаным кызым. Талпынсаң, ак кушум, шириним, бал кызым, кечинем менин жан кызым. Ай кызым, көлөкөм, алтыным, берекем, ар дайым жүрчү сен эсен. Жаралдым канымдан, артыксың жанымдан, болоюн сага жан курман. Апасынын эркеси, эрке кызым, кел бери. Канатын куштай керген эл, кармашкан жоону жеңген эл, касташып калган душмандын катыгын колго берген эл, мээримин төгүп жараткан, 1000 жылдап жашап келген эл, амансыңбы, кутмандуу ак тойго бүгүн келгендер! Ассалому алейкум! Ассалому алейкум! Ассалому алейкум! Добрый вечер, уважаемые дамы и господа, близкие наши друзья, коллеги, прекрасные, милые дамы. Мы очень рады сегодняшних прекрасных торжественных дней в честь нашу прекрасную лялечку Асему. Мы очень рады. Куш келипсиздер, аксакалдар, барктуу, нарктуу аталарыбыз, наваттуу энелерибиз, нөөкөрлүү агаларыбыз, жезделерибиз, нур жүздүү эжекелерибиз, жеңекелерибиз, намыстуу жигиттерибиз, күйөө балдарыбыз, наздуу кыздарыбыз, келиндерибиз, кызуу кызуу кеп баштап, кадамдарын бек таштап, тойдо бүгүн сүйлөйбүз деп, сонун сонун сөз жаттап, дос тууганды кубантып, кыргыздын салтын улантып, маңдай тескей олтуруп, курсакка оокат толтуруп, ортого салам таштадык, тоюбузду баштадык дейбиз. Дагы, кадырлуу коноктор, кыттай уйган уюткулуу, көрөнгөлүү кыргыз журтубуздун көөнөрбөс салттарынын ичинен той берип, аз эми бийик турары айдан ачык. Анда эмесе, кадырлуу коноктор, Красноярск жергесинде менмин деген тойканалардын бири Кырым тойканасына, тагыраак айтканыбызда, махабаттан тапкан кызыбыз Асеманын 40 токоч жээнтек тоюна колуңуздарга белек алып, коюнуңуздарга конверт салып, кош келиңиздер демекчибиз. Кош келиңиздер! Эми келиңиздер, кадырлуу коноктор, жанатан бери баардыгыңыздарды «Кириңиздер, кириңиздер, дасторкондон орун алыңыздар» деп жатканы менен, той ачылыш аземине «Нандан алыңыздар, чайдан ичип отуруңуздар» дей турган бүгүнкү биздин инсандарыбыз, тагыраак айтканда, бүгүнкү тойкананын азыраак убакыт болсо дагы кожоюну Замир мырза, кожойкеси Анара айымыбыз баардыгыбызды бириктирип, баардыгыбызды чакырып, тойканага балтырып, бир үйдүн баласындай, бир колдун саласындай кылып олтурат. Анда эмесе, марал келбесе ордубуздан турабыз дагы, той ээлери Замир жана Анараны кызуу кол чабуу менен тосуп алабыз. Кана эмесе, эй, Асема кызыбызды кол чаап турабыз. Дагы бир круг айланып келеличи. Кол чаап турабыз. Чоң рахмат. Ордубуздан орун алабыз. Чоң рахмат, чоң рахмат. Э, Замике, баары сиздики. Үйүңүздөрдө свет жокпу? Эмне деле тамаша, тамаша, тамаша. Кыргыздын көпчүлүгү жакшы болот. Пайгамбарыбыз дагы айткан, үммөт көп болсун деген экен. Келиңиздер, кадырлуу коноктор, анда эмесе, алыска катчы берип, жакынга атчы берип, баардыгыбызды чакырып, тойканага батырып олтурган бүгүнкү тойдун кожоюну, тагыраак айтканда, Замир мырзадан сөз күтөбүз, колго салабыз, кол чабабыз. Замирде сөз. Ассалому алейкум, урматтуу коноктор! Биздин кызыбыздын жентек тоюна келгениңерге чоң рахмат. Кол чаап коебуз, кол чаап коебуз. Зорго жаттаптыр, еле выучил на кыргызский язык. Кто научил на русский язык его, не знаю. Короче, по-русски тоже можно. Замке дос чорону кана. Добрый вечер, уважаемые гости. Мы рады видеть вас на нашем торжестве в честь рождения нашей дочери Асемы. Спасибо. У тебя по-русски даже мало. Вообще. Рахмат, жакшы каалоо тилектер айтылды. Эми 200дөй адам отурат, 400дөй көз бар, сүрү дагы бар, назар дагы бар дегендей. Анда эмесе келиңиздер, кийинки инсаныбыз ушундай мотурайган жакшынакай бөбөктөрдү жарык дүйнөгө алып келип, 9 ай боюнда семадай кызды көтөрүп, мына ак сүтүнү берип чоңойтуп олтурат. Дагы ушул замирдей жигиттин жакасын агартып, эркектердин катарына кошуп олтурат. Жакшы болсо катының, келе берет жакының, жаман болсо катының, качып турат жакының деген дагы сөз бар экен. Жакшы аялдын тамагы таттуу, жамандыкы кум менен таштуу деген дагы сөз бар экен. Жаман аялдын үйүнө, жакшы аялдын үйүнө береке кире берет, жаман аялдын сүтү деле эрий берет деген дагы сөздөрүбүз бар экен. Ханды хан кылган вазир болот экен, эркекти эр кылган аял болот деген дагы сөзүбүз бар. Анда эмесе кийинки инсаныбыз ушул Анара айымыбызда дасторкондун кожойкеси. Кош келиңиздер, урматтуу коноктор! Биз бүгүн кичине толкунданып турабыз. Алдыңыздарга коюлган ширинчиликтерден дам тартып, жакшы ойноп, күлүп, бийлеп кетишиңерди суранабыз. Кош келипсиңер дагы бир жолу. Рахмат. Мына, Замике, тойду дагы элди чакырып алдык. Эми мынауну танцплощадь деп коебуз да бизче, би аянты дейбиз, сахна дейбиз, ар нерсе дейбиз. Бүгүн келген конок сиздердин маанайыңыздарга карап бийлейт, сиздердин маанайыңыздарга карап тамактанат дегендей, ортого алгачкы бий сиздердин үй бүлөңүздөргө болсун. Бүгүн бийлебей качан бийлейбиз? Музыкасы бизден болсун, бийси сиздерден болсун. Баягы өзүбүзчө айтмакчы, кыстыр кыстыр элден болсун кылабыз дагы, ортого чыгабыз. Кана, алгачкы музыка. Чоң рахмат, чоң рахмат, чоң рахмат! Успеть кылбагандар кийинки бийге чыккандан кийин кыстырабыз. Келиңиздер, ордубуздан орун алалы. Чоң рахмат, чоң. Ай, молодец, жора көргөн балада чалыңыз. Жакшы боло экен, майли. Рахмат. Өзү кыстыр кыстырды Кара Суу району таштайт да музыкантка. Силер чөнтөккө салгыла. Тамаша. Келиңиздер, сый тамакка караганча отуруңуздар. Дасторкон сиздер үчүн жайылды. Айрыкча аялдар жөн албай дасторконду сынап алыңыздар. Мындай ойбой, анарадагы дасторконду жайлаттыр ана деп сүйлөйсүздөр го. Алып отуруңуздар, бири бириңиздер менен таанышып, баарлашып, сүйлөшүп, таанышып, көптөн бери көрө элек болсоңуздар керек бири бириңиздерди. Акыркы күндөрү кыргыз той көргөнү келбей эле бажа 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 деп өзүңүздөр менен өзүңүздөр сүйлөшүп туруп эле, эртеси жыйналган жерде тамада начар экен а деп коет экенсиздер да. Кийинки тосторубузду бере беребиз. Ошон үчүн качан сөзгө келер маалда ордуңуздарда туруп турсаңыздар жакшы болот. Атайын кыргыз жеринен келген биздин кадырлуу инсандарыбыз бар экен. Бүгүн ушул буйруп калып туз насип, келип калдык биз басып. Буйрубаса туз насип, келет белек биз басып дейт го. Туз насип буйруп келип калган экен небере тойлоруна. Анда эмесе Замирдин атасы Акылбек аксакал ага кошулуп кайнатасы, кайненеси Каныбек аксакал Орунбек энебизди сиздердин алакан чабыңыздар менен сөз кезегин беребиз. Кол чабуулар, Акылбек ака, Каныбек ака, Орунбек энебиз. Ай, келиңиздер, келиңиздер. Эл оозунда элек жок деп коет. Замирдин атасы экен, кайнатасы экен, деп мындай карап отуруңуздар. Мына атасы экен, кайнатасы, кайненеси келип отурат экен. Эми, кадырлуу коноктор, сөз кыйгарайлы деп турабыз. Кыргыз жыты кетелек, Кыргызстандын жыты кетелек аксакалдарга сөз беребиз. Анда эмесе Акылбек абабызда кол чабуулар. Урматтуу туугандар, мен сүйүнүп атам. Бул Жалал Абадтан, Майнысайдан, Ноденден ушундай уюшкандардан ыраазы болуп атам. Силерге чоң рахмат. Мына мен балам Замир, кызым Анара кыз болгон экен. Неберемдин ден соолуктары чың болсун, өмүрү узун болсун, кандай максаттар болсо максаты орундалсын. Бактылуу болсун. Куш келипсиңер, меймандар. Жакшы отуруп мейман болуңар. Ден соолуктары чың болсун. Ассалому алейкум, кыргызстандыктар. Мына бүгүн биздин неберебиз Асеманын кечесине отуруп келген меймандар. Мына ушу кичинекей болсо дагы биздин неберебиз Асема ушунча адамды чогултуруп, кичинесинде ушундай болсо, өзү чоңойгондо ушуга узун өмүр, чексиз бакыттарды, кыргыздын алдыңкы кыздарынан болбосуна тилектешпиз. Ошо менен бирге эле айтарым, мына балдарыбыз Замир, Анара, ушуларды да ушунчалык даражага жеткизип, ушулардын өмүрлөрү узун болсун, кармашкан колдору бек болсун, ушулардын балдарынан урмат сыйларына көрүшсүн. Мына ошонун эле катарында биздин дагы балдарыбыз Дамир, кызыбыз Чынаралар. Мына ушулардын эмеси менен биз мына ушинтип ушу Красноярскда кыргыздарды көрүп отурабыз. Ушуларга да рахматтарды айтып коюшубуз керек. Анан айтарыбыз мен эми ушул кичинекей бир неберебизге арналган билектерибиз бар беле, ушуну тапшырып койсок, уруксат этсеңер, э? Ардактуу меймандар, бүгүн ушу кеченин күнүн көрүп, менин неберем Асеманын жээнтек тоюнда ушул отурганыбызга Кудайга миң шүгүр. Ушу Асемага өмүр, чың ден соолук, ата энесине мээримдүү болуп, Кыргызстандын абызы Кудайга. Балдарым Замир менен Анара тилегин берсин Кудайым, ошого барып, ошого жайган жакшылыктарга дайыма тойлордо жайган берсин, ден соолук, узун өмүр ушуларга дагы. Дайыма башка колдор ажырабастар, кемпир чал болуп жүрө берсин. Сүйлөп алайлы, сүйлөп алайлы. Рахмат, аябай жакшы каалоо тилектер айтылды. Балаңдан өткөн ширин барбы деп бир акылмандан сураса, баламдын баласы деген экен да. Небере ширин болот дегенге биз дагы ошол небере күтүп калган маалда дагы билсе керек, небере күткөндөр билсе керек. Эми жанакы бүгүнкү биз той кечени эми бирөөдөн белек бешкек жыйнайлы, акча жыйнайлы деген ниетте куруп атканыбыз жок. Жанакы 70 адам келсе жетөө кызыр, 7 адам келсе бирөө кызыр дейт. Ак батасы тийип калса, бактылуу болушка тийиш болуп калат экен. Кыргыз болгонубуздан кийин той тамашага барганда дүйүм акча алып барбай, азыраак болсо дагы белек бечкек алып барып, үй ээлеринин көңүлүн көтөрүп коюшка аракет кылат экенбиз. Анда да куру кол келишпептир, ушул ата энелери, кайната кайненелери белек бечкеги бар экен. Тууганың берген малдын тишин ачпа деп белек алайлы. Кош келиңиздер, кана эмесе аталардын, энелердин белегин алып алайлы. Мына бул бир туугандар бар. Майса энеме Москвада. Ушулар кичине шаардын неметке келип жаткан. Ушул дагы тапшырып койгула деп неметкен. Тапшырып коелу. Чоң рахмат. Москвалык туугандарына дагы рахмат. Мына көгүлдүр тасмадан көрүнүп калса, куттуктай беребиз. Мына балдарыбызды кучактап, Акылбек ака беттеринен өп, ай азаматсыздар. Жөн эле келбейсиздер беле деп коет го бизде. Рахмат. Ана, Алла разы болсун. Кийгизген кийиктерге рахмат. Ак калпак түшпөсүн, ак жоолук түшпөсүн башыңыздардан. Дагы бир жакшы сыйлуу конокторубуз бар экен. Тагыраак айтканда, айга жетпес ашыңды айылдаштан аяба дейт. Жанакы дагы бир жакшы сөздөрүбүз бар: кадырың күнгө кетсе да, жылдызга колуң жетсе да, жараткандын дүйнөсү бүт колуңа өтсө да, элиң барда бийиксиң, элиң жокто кийиксиң деген сөзүбүз бар экен. Анда эмесе ушул айылдаш жердештердин арасынан Жаныш би акабыз баштаган жамаат деп экинчи тоска жаздырып койдук. Жаныш ака, жамаатыңыз менен келет экенсиз. Кол чабабыз, Жаныш акабыз баштаган жамаат, жердештер, туугандар. Сырдашалы, туугандар, эй, чогуу бирге отуруп сырдашалы. Рахмат. Мына колуңуздарга микрофон тийгенде, жанакы жасай берсек, көкөтөйдүн ашындай болуп кетет экен. Микрофон тийгенде мен ушундай Замирдин тагасынын досу болом же кошунасы болом, бөлөсүнүн акеси болом деп өзүңүздөрдү тааныштырсаңыздар боло берет. Анда эмесе мына Замирбек, Анара Кадырбаевыңыздар бар экен. Вообще күндүзү таппаган кишилер бүгүн сиздердин той кечеңизге мына келип отура жаркырап жайнап Кадырбаевыңыздар бар экен, алхамдулилля. Анда эмесе ушул сөздү бийиңиздер, өзүбүздүн жакшы көргөн акебиз Жаныш акадан сөз баштай берейин. Колу боштор, кол чабабыз. Урматтуу бүгүнкү кеченин күбөлөрү, Замир инем, келиним, мынтип ушунча эл чогулуп, силердин эмеңер, мына качы колуңар жайып, мына мен биринчи айтмакчымын, эмне дейбиз, алыстан ата эмеден келген, ушу даражага жеткизген Кали ака, Акылбай ака, силерге ушу миң мертеме ушул жерде турган майызулуктардын атынан силерге таазим этебиз. Силердин колуңарда чоңойгонбуз, силердин айткан жагыңарда, силердин менен жүргөнбүз. Мына кудай кааласа, силердин артыңарда мына Замирлер биздин иниңиз болуп атат. Ушинтип бул жерде бир элдин эмесинде ушинтип суубуз бир экен, мынтип тартышып жүрөбүз, ака болуп жүрөбүз. Кээде кудай кааласа, мына Замир бар дегендей, агам, ага туугандар баарыбыз ушу майызулук элинин атынан силерге таазим этебиз. Ушу даражага жеткизип, ушу балаларды ушундай кылып жеткизгениңерге силерге рахмат. Ошон үчүн мына келген меймандар, кудай кааласа, ушу бүгүнкү күндү, бүгүнкү кечени жакшы кылып тойлоп өткүзүп, бийлеп, ойноп, ушу дайым ушу ойноп жүрө бергиле. Каерде болбойлук, ташы колу жайык болсун, кудай кааласа, тойлоруң болсун, балдарың үйлөнгөн, ушул жерде дагы турган болойлук. Не только мен эмес, Кыргызстанда болсо, Кыргызстанга чейин барабыз. Дайым ушул алдыбызда наныбыз болсун, ата бабабыз, жете табыздын калып кеткен жерлер экен, мына жерди туздан тузлашып экен, ушул жерде жүрөбүз. Кудай кааласа, баардык нерсебиз алдыбызда, кудай кааласа. Күлүп жүрө берелик, балдар. Не дейбиз, калган ага туугандарга баарыңарга ден соолук. Кимде тойлор кылбаган болсо, тойлор өткүзөлүк, кудай кааласа. Только жакшылыктардын үстүндө гана ойноп күлүп жүрө берелик, бала чакаң менен тынч болгун. Кудай кааласа, мына катардагы адамдар турат. Сүйлөп коет. Ассалому алейкум, улуу, урматтуу биздин акелерибиз, конокторубуз, Кыргызстандан келген ушул тойдун күбөсү болуп келипсиздер. Чоң рахмат сиздерге, аталык катары чоң карадык дегендей. Рахмат сиздерге. Силердин ден соолугуңуздар берсин Кудай. Өмүрүңөрдү берсин. Мына ушинтип биз майсулукта чогулабыз. Кудай буюрса, ушул чогулушка, бүгүнкү чогулушка Замир күбө болуп турат. Замирге үй-бүлөсүнө тынччылык, ден соолук, саламатчылык болсун, бактылуу болгула, аман болгула, бар болгула, бүт баары жакшылыктарды каалайбыз. Куш болгула. Коноктор, бүгүнкү Замир досум десем деле болот, акам десе деле болот. Ушунун бүгүнкү кызынын тоюна келгениңерге рахмат чоң. Орусча кичине сүйлөшүп коеюн, мен анча мынча орусча сүйлөшүп билет. Леди и джентльмены. Так, счастья, здоровья, что, процветания в личной жизни, богатства. Зачем приехали, то и побольше и забираем себе. Вот так, будьте счастливы. Спасибо. Эркек. Тоюңуздар кут болсун, уулуңуздун өмүрү узун болсун, уулдарыңыздын, кыздарыңыздын өмүрү узун болсун, эмне тилек орундалсын. Ошо үй бүлөлүк бакыт, алдыга койгон ой максатыңыздарга жетиңиздер ошо. Рахмат. Өткөндө бир тойдо өмүр бою сварщик болуп иштеген киши эң биринчи сүйлөдү дагы, калганы мага сварка деп түштү. Ошон үчүн калган сүйлөбөй калган мына кыз келиндер, карындаштарыңыздар, келиндериңиздер, жигиттер, үкөлөрүңүздөр жакшы сөздөрүнө чын жүрөктөн кошулат экен. Биз дагы кошулабыз. Көтөрүп келген чакан белектери бар экен. Аз болсо көптөй, саман болсо чөптөй көрүп кабыл кылып алыңыздар. Кош келиңиздер. Жөн эле келбейсиздер эле деп коет го. Орусчасы кандай болот? Жөн эле келбейсиңер деген орусчасы. Не надо было дейт. Кач кылам, мына таш. Сүрөткө жердештер, общий сүрөткө сонун болот. Биринчи студиясынын жигиттери сүрөткө алып жатат. Ай, азаматтар. Сырттагы конокторду айтыш керек, кириңиздер. Ысык тамак тартылат экен, шорпо тамагы берилет экен. Ачалым көңүл отуруп, сырдашалы туугандар, эй, чогуу бирге отуруп, сырдашалы туугандар, эй, чогуу бирге. Рахмат. Алгачкы белекти берип коеюнчу бирөөгө. Акыркы күндөрү ушул семьяны, үй бүлөнү талкалап аткан эмне? Я, үйгө чыр-чатак кылып аткан эмне? Телефон дегенге белек берип коеюн. Кол чаап коюңуздар, мына молодец. Телефон жаман жайлап атат да, молодец. Папа болгон окшойсуз, а? Сразу эле айттыңыз го. Себеп кээ бир күндөрү мына кымбат баалуу телефондор чыккан сайын жакын отуруп баарлашып азайып кетти. Мен дегендер көбөйдү дагы, биз дегендер азайып кетти, кадырлуу коноктор. Ошон үчүн кээ бир үй бүлөлөр окшош телефон алганга дагы аракет кылып атышат. Бир үй бүлөдө экөө окшош телефон алыптыр дагы, эркек акебиз өзүнчө кыйын болуп код коюптур. Мындай, мындай кылып. Аны жеген билет экен. Эми эле кечки тамакка олтурса, акебиздин телефонуна чырың деп смска келип калган экен. Коюн чөнтөккө телефонду салыптыр дагы, эркектер үчүн эң тынч жер бар го, баягы жакка. Лекин кирип эшикти кулптаптыр дагы, телефонду шындай ачса, сизди аябай сагындым, эртең дагы жолугайлычы деп деген. Бечара брат кубарып кетип турган аппак болуп. Оң колу менен нарырака берака үйдө элем колум бошогондо өзүм тел кыламын деп черныйга киргизип бекитип чөнтөккө салып сыртка чыкса, жеңем турат экен го. Деген экен, акам өзүнөн кетип калды. Түлөккө кирдим эле, алтыным эмне болуптур десе, өлүп кетпейсизби анан кийин, канализациядан алып кетпейсизби? Берин менин телефонуму, эмнеге алып кирип кеттиңиз деп коет экен. Телефон жеңемди кирген көрсө. Ушундай дагы окуялар болуп калат экен. Ошон үчүн телефонду дагы азыраак колдонушка аракет кылайлы. Ишенбесеңер, могул жерде аял заты бир дагы эркектин телефонунда кыздардын аты жок. Мисалы, Айгүл дегендин аты болгон болсо, Айбек вулканизация болот. Ушундай кылып жазат. Баллон, запчасть эркелетип коюшат. Бирөөнүн өзүнүн үй бүлөсү бар экен дагы, бир акабыздын дагы бирөөсү бар экен. Неси болот? Ошо неси болот? Экинчиси неси болот атама? Токмон, ошо мен айткан жокмун, сиз айттыңыз, Кудай турат. Ошо сиз айткан звонок кылып калыптыр. Алло десе, алло, алло. Сизби өзүңүзбү десе, раса өзүм да, алтыным деп коюптур дагы. Үй бүлөсү бар, 5 баласы бар. Кубаныч кабары бар сизге дейтимиш. Айнан айтчы деп коютмуш. Сүйүнчүсүнү бересизби? Сенден сүйүнчү айланып келсин, дүнүйөмдүн жарымы сеники деп берет го. Айтпайсыңбы кабарды десе, Сизден бала күтүп атам, боюм да болуп калды десе, акабыз: «Түт, түт, сиз чалган абонент өчүрүлдү», – деп коет эмес. Ушундай дагы окуялар болот экен. Ошон үчүн телефонду этият кылышка аракет кылайлы. Келиңиздер, астыңыздарга сый тамак келген маалда биздин Кыргыз Республикасынын грамоталык композитор, обончу Асанкалы Керимбаевдин «Ак булуттар» деген ыры бар, тартуулайын. Эс алууңуздарга эм, дем алууңуздарга дем, ашказаныңыздарга жем болсун. Чоң рахмат алып отурасыздар. Сый тамакка караганча отуруңуздар. Экинчи белегимди дагы эле берип коеюнчу. Экинчи белегимди жакшынакай мындай шарчык берейинчи. Билет. Ким военный болуп иштеген? Колумду көтөр, шарт белекти берип коеюн. Военный же милиция. Вай, кол чаап коюңуздар. Ой, акыл менен болосуз турбайбы? Кол чаап коюңуздар. Военный же милиция. Органда да, короче, кол чаап коюңуздар. Мына таптынакай болгон машинеңизде колдоносузбу, үйдө колдоносузбу? Себеби айтканым, мен участковый тууралуу бир жерден окуп калдым, кызык нерсе экен. Анда эмесе келиңиздер, дагы бир сыйлуу конокторубузду ортого чакыра берели. Замирдин эжекеси, эжеси деп койду. Эжелери экен, короче. Анара эжекеси Замир эже, ушул жерде отурасызбы? Сиздин жамаатыңызды деп эле бизге жаздырып койду да. Кимдер бар арасында? Ооба, ошо басыңыз. Бермет эже да барбы? Жүрүңүздөр, компанияңыздар менен сөзгө жетелеп алайлы. Кол чаап турабыз, мына айымдарыбыз келе жатат. Сыйлуу коноктор. Келе бересиздер, келиңиздер. Ай, мына акам да келе жатат өзүнүн. Эми баягы элге шорпо берилгенде бөбөккө дагы тамак берилиш керек. Калып кетпеш керек режимде. Тура эле түшүнүп. Келиңиздер, анда эмесе дагы бир аябай Красноярскийдин каймагында болуп калган акелерибиз, эжекелерибиз сөз кезеги келип отурат. Ушулардын кеп кеңешин алып келатабыз, анча мынча акылдарын айтып келатышат. Анда эмесе сөз дагы бир сыйлуу коноктордо кол чабабыз, же жертеп келели, кол чабыңыздар. Кыздар бакытлуу болсун, тынч болду, баардыгы бар. Добрый вечер, гости. Замир, Анара, вы извините, пожалуйста, я на киргизском научилась, я здесь в Красноярске. Так что малисайцы в основном русскоязычные. Почему-то я удивляюсь, если все на киргизском. В шоке. Замир, Анара, сегодня у вас как раз такой праздник. Присоединяемся мы все. Я к предыдущим ораторам присоединяюсь. Желаю вам здоровья, счастья, долгих лет жизни. И приехали ваши родители. Дай Бог им здоровья, долгих лет жизни. И здесь присутствующим людям желаю самого-самого наилучшего, что я себе желаю, желаю вам всем. Будьте здоровы, счастливы, только вперед, не оглядывайтесь назад. Будьте любимыми, любите и будьте любимыми, чтобы все тянулись к вам, только к вам. Кызыңардын өмүрү узун болсун, эми эл нан болуп ушуну да. Желаю здоровья. Если будет здоровье, я думаю, остальное все будет. И всем здесь сидящим тоже здоровья и много-много денег. Как кто сказал, как Акул сказал, да, зачем приехали, чтобы все сбылось. Вот всем. Ошо подаркабызды калганга келдим. Мен дагы кичине ыстырып кетейин. Мен өкүл баласынын апасы болом. Ошолордун атынан дагы поздравляю вас. Они сейчас в полете. Надеюсь, прилетят. Успеют. Саламатсыздарбы, кутмандуу кечиңиздер менен, кымбаттуу бүгүнкү Замир, Анара, кызыңардын өмүрү узун болсун, бешик болсун, бек болсун. Малисайскийлер жалаң орусча сүйлөйт экен, бизде токтогунда жалаң кыргызча сүйлөйт кыргыздар. Что деген эмне экенин билбеген кыргыздар токтогунда жашайт. Ошон үчүн сиздерге мындай кыргызча үйрөтө кетейин, бүгүнкү моментти пайдаланып. Замир, кыргыздарда мындай сөз бар: сыйлай, мактай турган адам тапсаң, сый көрсөт. Айтып бара турган куш болду да деп. Ушунча адамдарды топтоп, мени мактап барышат деп өткөрүп аткан тойуң куттуу болсун. Өмүрүңөр узун болсун, ынтымаңар бекем болсун. Ушундай наристелердин жакшынакай маңдайында өстүрүп, тарбиялап, элдин алдында, кстати, айткандай, жаркырап жайнап жүрө беришиңерге токтогулукта тилектешпиз. Ülkelerin gelinleri kol çapsa. Çalak сүйлөгөнү аз келгенсиң. Саламатсыңарбы, кымбаттуу коноктор. Нарындан салам. Замир, Анара. Бешик тоңор бек болсун. Кызыңардын өмүрү узун болсун, ден соолукта болсун. Бактылуу кыз болуп чоңойсун. Экөөңөргө ушу узун өмүр, ушу балдардын убайын көрүп, ушуларды үйлөп жайлап, кыз берип, уул чыгарып, Бул силердин биринчи тоюңар экен. Мындай тойдун дагы бир канчасына күбө болгула. Мен ушу Красноярскийден тапкан иним, сиңдим, ушу өтө кубанычтамын. Ошо силердин тоюңарда ушундай отурганыма. Ушу ден соолук, дагы деле ошол өмүрүңөр узун болсун, балдарыңардын убайын көргүлө, ошо иштериңерге ийгилик. Ушу Красноярскийде эмне максат менен келсеңер, ошол максатыңардын баары орундалып, ушу өмүр бою ушундай бир жакшы адамдардын арасында, бизге окшогон эжелериңердин, тууган уруктун арасында ушундай жакшынакай ден соолукта жаркырап жүрө бергиле. Кызыңардын өмүрү узун болсун. Рахмат, жакшы. Туруп туруңуз. Рахмат, аябай жакшы каалоо тилектер айтылды. Өздөрүңүздөргө чын жүрөктөн кошулабыз. Рахмат, Берметичке, сизге дагы чуть-чуть меня поддерживали. Спасибо вам, крупноговоритный. Наши русскоязычные ребята, друзья, чтобы друг друга правильно поняли, да? Я думаю, сегодня никто не разговаривает плохие слова, плохие тосты, даже не думает плохих мыслей, да? Чтобы друг друга поняли, да? Куш келипсиздер эми. Алгандын алаканы толсун, бергендин көңүлү толсун деп белек тапшырыңыздарчы. Кош келиңиздер, кана эмесе. Ай, азамат акелер. Токтогула, сүрөткө түшөбүз анан эжекелер. Жаман начар тамада экен. Бизге келгенде эле сүрөткө тартылбай койду. Рахмат, азаматсыздар, эжелер. Эстелик болуп калсын, раса сонун болуп сүрөткө түшүңүздөр. Балага дагы бир белек берип коеюнчу. Аукцион жүргүзөбүз да, 5 баладан жогоркулар кол көтөргүлө. Кимдин 6 баласы бар? Кол көтөргүлөчү. Ана шу жакшынакай ондай нерсе графин берип коеюн. Ой, 6. 7 барбы, 7? 7 детей. Барбы? Жокпу? 6 менен токтойбузбу? Же уялып атасыңарбы, келиңдер? Я. Я, орун менен өзгөрөт экенбиз. Кол чаап коюңуздар. Мына сонун экен, а? Балдарыңызга, неберелериңизге ушу сок, шербеттерди куя жүрүңүз, а? Азаматсыз, көп жашаңыз. Себеп айтканым орун бүжө азыркы жаштарыбыз биз мындай эле айтайын, грубый эле, Кудайдан да кыйын болуп калганбыз. Үчөөнү кылабыз да болду, токтотобуз деп коебуз го. Сүйтүп сүйлөп калганбыз. Айылга барып бирөөнү, келгенде бирөөнү, биринчиси уул, экинчиси кыз деп эле сүйтүп калганбыз өзүчө. Эми сиздерге азамат, сиздерге рахмат, ушул скорый помощь жок маалда ушу үйдөн эле колу коңшуну чакыра коюп эле патыратып эле ушу свет жок маалда тамаша. Ылайым бактылуу болуңуз, балдарыңыздын оозунун урматын көрүңүз дегендей ниет айтып өтөбүз. Эми кыз бала дегенге дагы бир нерсе эсиме келип кетти. Бир акебиз роддомго барыптыр дагы, терезени карап, айнекти карап алып кыйкырат эмес. Биздикилер кичине кызып алып барат да, соо барса ал жерден кубалап чыга турганбыз. Кыйкырып турган катын деп эле. Бечара кечеги эми көз жарган жеңебиз калтырап, титиреп, айнеки бар эмне? Уулбу, кызбы? Кыз деген экен, бечара акебиз асфальтка отуруп алып эле ыйлай баштаптыр. Эй, эмнеге ыйлап атасыз дептир жанындагы жигиттер. Алланы берген перзенти го десе, эй, үкө, 9-кыз дейтимиш, 9-кыз. Десе жогору жакта жеңебиз дагы жөн турбайт. Дагы сакка отурам, дагы кыз болот деп атмыш. Эми эч жерде көрө элекмин да, жүгөрү буудай уруп алганды. Ошон үчүн келиңиздер, Алланы берген перзенти кызды болгон маалда Алладан сулуулугуну кошо сурашыбыз керек экен. Өмүрү менен берсин, сулуулугуну кошо берсин деп сурашыбыз керек экен. Кыз бала сулуу болсо кымбатка сатылат. Ана эркек өңүл-дөңүл болсо дагы бирөөнү алып качып келип жашайт. Дагы бир конокторду чакырайлы могул жерде менин. Ой, нокенди мына бий келип өскөн ака базар коргондун, а? Жадаштымы? Колайракта. Жүрүңүздөр, сүйлөбөй калган мына ушул столдо Өскөн ака баштаган жамаат дей берейин, сиз дагы чыга элек окшойсуз, байбичеңизди? Жүрүңүздөр. Өскөн аканын жамааты дей берейин, биринчи столдо сүйлөбөй калган конокторубуз экен. Кол чаап турабыз. Өскөн бий. Анда эмесе сөз биздин кадырлуу инсаныбыз Красноярскийдин ушул Аткаминер акелерибиздин бирөөсү Өскөн акебизден сөздү баштай берели, кол чабабыз. Ассаламу алейкум. Урматтуу меймандар, амансыңарбы? Тааныштар, кандай жашап жүрөсүңөр? Коллегия кандай? Шобурат жок экен баарында. А, бирөө бар экен, мына маскада. Так. Мынакей, көптөн бери күткөн, көптөн бери ниет кылган Замир экөөбүздүн таанышканыбызга да бир кыйла болуп калды. Боюнда барды бир уккам, бир мактанган. Анан төрөдү да бир мактанган, бирок жууган эмеспиз, сөзүн ачык, туурабы? Мына бүгүнкү күнү жентек тоюн кылып атат. Адам баласы тойду эмне максат менен кылат? Адам баласы тойду ушу илгертен ата бабабыз, чоң ата чоң энелерибиз, илгерки биздин потомоктор той кылып, патасын алыш үчүн той кылып келген. Эл журтту, тууган урукту, тааныш билишти, тамырды ата бабабыз патасын алайын ушулардын деп кылып келген тойду. Мына ошондой тойду, ошондой ниетти бүгүнкүгө насип кылган экен Замирге. Мунун бажасы Дамир экөө уйкаш. Кыргызстандан келген Замирдин кайната, кайненеси, атасы, куш келипсиңер биздин Сибирге. Бизде ушундай күнарыз тополок тойлор көп болот. Билет алып берсе, келип тура бергиле. Так, бүгүнкү келген тойдун коноктору, баарыңардын ниеттериңерге кошулуп, Замир, сен ушу бүгүнкү тоюң, ушу бүгүнкү жентек кылып аткан наристеңдин тою кулук болсун. Кошкон менен кошугары, балдарың чоңойсун, кыздарың чоңойсун, жакшы алдыңда дагы, Кудай буюрса, заманыбыз тынч болсо, тойлор көп экен. Мен той кылдым эле, бажасын ээрчитип келген. Мына мен бүгүн аялымды алып келдим, сен аялыңды албай келгенсиң. Туурабы, бойлоп келгенсиң сен. Зато мен аялымды алып келдим. Бир келсек сенден же менден да. Кыскасы, бүгүнкү келген тилектеш меймандардын ниеттерине кошулам. Ушу каалоорум, тилерим, аман бол, тынч бол, эл журт менен, коллегаларың менен, тууган уруң менен, кошкон жарың менен аман бол. Ушуну айтмакчымын. Аяк бир бияк бөлүп бөлүп. Урматтуу коноктор, мына бүгүнкү күнөкөр менин сиңдим Анара күйөө балам Замирдин чоң максаты ишке ашып отурат. Бүгүн өздөрүнүн кызына мындай жээнтек той кылып отурат. Ушул той куттуу болсун, ушул кызынын өмүрү узун болсун, ден соолугу чың болсун, улуу кыздардан болсун, Курман Жандатка окшогон, дүйнөгө из калтырган улуу кыздардан болсун, ата энесине мээримдүү болсун. Силер дагы экөөңөр кошо карып, уулдарыңардан урмат, кыздарыңардан сый көрүп жүрө бергиле. Ушуну менен бирге жерде отурган коноктор, баарыңар сак саламат болгула. Асманыбыз ачык, заманыбыз тынч болсун. Дайым жакшылык күндөрдө ушундай учурашып жүрө берели. Саламат болуңуз. Ассаламу алейкум, урматтуу коноктор. Баарыңыздар куш келипсиздер. Тоюңар куттуу болсун. Жентек той куттуу болсун. Кызыңардын өмүрү узун болсун. Ден соолугу чың болсун. Келечекте ушу күйүмдүү балдардан болсун, күйүмдүү кыздардан болуп чоңойсун. Ымандан эч качан инсаптан, ымандан айырбасын Кудай. Эмне тилеген болсоңуздар, ушу тилегиңиздер кабыл болуп, жүзүңүздөр Алланын алдында жарык болуп, ушу келген коноктордун ар биринин айткан тилектери кабыл болсун. Илайым кабыл болсун, тынч бол. Замир, тойларыңар куттуу болсун. Бул кыздарыңар жакшы кыздардан, кыздарыңар жакшы кыздар болуп, ушул конокторду баардыгына келгендерге. Аябай жакшы каалоо тилектер айтылды. Биз дагы сиздердин сөздөрүңүздөргө чын жүрөктөн кошулабыз. Алганга алтоо аз, бергенге бешөө көп деп белек тапшырайлы. Кош келиңиздер. Кана эмесе белек бешкек тапшырабыз эмне. Ай, азаматтар. Өскө сүрөткө түшүңүздөр. Эстелик болуп калсын. Ой, Асеманын тоюнда сүрөткө түшкөнбүздө бир 50 жылдан кийин бир эстейсиздер. Мазза кылып. Сүрөткө түшүңүз, ой жана. Сүрөткө. Бийлегендердин арагы менен тамагына тийбегиле дейбиз дагы. Өскөн ака, отурбай туруңуз эми. Биринчи антрактыбызды баштайбыз. Өскөн аканын жамаатынын урматына, Акылбек акабыздын урматына Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Абдыманап Төрөбековдун сөзүнө, обонуна жазылган «Арабанды кызга» деп ыйлайлы. Тургула эми, жаштар. Болгондур эми, а? Ортого чыгып тамак сиңиребиз. Эй, бүгүн ыйлабай каерден ыйлайбыз? Ушул күнү жол тарттым арабаңа, арабаңа, эй, арабаңа. Күлүп жайнап тосуп алдың мен барганда, мен барганда, эй, мен барганда. Жүзүңдөн бир такып, жүзүңдөн өпсөм, эй, жүзүңдөн өпсөм, кайтарымда калбасын мен арманда, кайтарымда калбасмын, кайтарымда калбасмын, кайтарымда калбасмын, эй, мен арманда. Эй, арабаңдан аксайып калып кетти калпагым, калпагыма каратпай сага келдим аппагым. Але сүйлөп ийген кыз, көпкө мени минген кыз, арабаңда акпакта тоңой кылып күйгөн кыз. Сизди сүйдүм, сизди сүйдүм, сизди сүйдүм, сулуу кыз, сизди сүйдүм, сулуу кыз. Арабаңды чарчаттым өзүң менен, өзүң менен, эй, өзүң менен. Жан дергиткен балтаман сөзүң менен, сөзүң менен, эй, сөзүң менен. Караңдан арабаң мынча ширинсиң, эй, мынча ширинсиң. Карабачы кумарлуу көзүң менен, карабачы кумарлуу, карабачы кумарлуу, карабачы кумарлуу, ай, көзүң менен. Эй, арабаңдын аксайып калып кетти калпагым, калпагыма каратпай сага келдим аппагым. Аллес көйнөк кийген кыз, көпкө мени минген кыз, арабаңда акпакта тоңой кылып күйгөн кыз. Сизди сүйдүм, сизди сүйдүм, сизди сүйдүм, сулуу кыз, сизди сүйдүм, сулуу кыз. Жакшы бийлегендерге белек беребиз мына. Аябай жакшы бийлеп атканды ушу мына Гуляга белек. Шалдолап бийлейбиз. Ушул күнү жол тарттым арабаңа, арабаңа, эй, арабаңа. Күлүп жайнап тосуп алдың мен барганда, мен барганда, эй, мен барганда. Жүзүңдөн бир татып, жүзүңдөн өпсөм, эй, жүзүңдөн өпсөм, кайтарымда калбасмын мен арманда, кайтарымда калбасмын, кайтарымда калбасмын, кайтарымда калбасмын, эй, мен арманда. Эй, арабаңдын аксайып калып кетти калпагым, калпагыма каратпай сага келдим аппагым. Аллес көйнөк кийген кыз, көпкө мени минген кыз, арабаңга акпакта тоолой кылып күйгөн кыз. Сизди сүйдүм, сизди сүйдүм, сизди сүйдүм, сулуу кыз, сизди сүйдүм, сулуу кыз. Ордубуздан жылбай турабыз, кийинки композицияны Каныбек аксакалдын урматына болсун.